Жүздөрүнүн кубануу байкалганы менен билим уясынан алыстагысы келбеген бүтүрүүчүлөр. Сокулук районундагы Алымкул Жакшылыков атындагы номер 1-чи Сокулук мектеп гимназиясында акыркы коңгуроо кагылды. 11 жыл бою билим очогунан окуган окуучулар ага эжелерине ыраазычылык билдиришип, мектеби менен коштошту. Алар алган билимдеринин эми кереги тийип, келечекте өз кесибинин мыктысы болууга умтулушат. Быйылкы 2022 окуу жылында окууну актап жаткан бүтүрүүчүлөрдү куттуктайм, баарына ийгилик каалайм. Выпускное прошло отлично, скажу. Очень прекрасно. Конечно, обидно, можно сказать. Вот. Очень. И хочу поступить в архитектурную. Хорошо рисую. Вот хочу, мечта прям. Хочу изменить этот Кыргызстан, чтобы, как сказать, жили прекрасно все. Радостно. Вот. С первого класса училась на четверке, на пятерке. Биринчи класстан баштап эле мен жалаң 4-5 деген бааларга окудум. Мында мугалимдердин жардамы чоң. Бардык учурда колдоп коштоп турушат. Алдыда экзамендерди ийгиликтүү тапшырып алсам, жогорку окуу жайга өтөм деп турам. Мен дефектолог болууну чечтим. Хочу стать дефектологом в дальнейшем. Главное сдать успешные экзамены, чтобы все получилось. Мектеп уясынан учуп жаткан бүтүрүүчүлөрдөй эле алардын ата-энелери да кубанып жаткан чактары. Дээ 11 жыл мурда мектеп босогосун аттаган балдарыбыз минтип турмуштун даңгыр жолуна аттанышууда дешет ата-энелер. Сегодня 8-9 июня у меня здесь оканчивает 11 класс. Менин кызым 11-чи классты аяктап жатат. Эң алдыңкы окуучулардын катарын толуктагандыктан мен билимин тарбиясын берип, эмгегин аябаган мугалимдерге ыраазычылыгымды билдирем. Мектепти аяктап жаткан бардык бүтүрүүчүлөрдү куттуктайм. Жолдору ачык болуп, ийгиликтерге жетишсин. Кыялдары жана тилектери орундалсын. Ее желание поступить в высшее учебное заведение. 2000-ден ашуун окуучу билим алган бул мектеп гимназияда быйыл 97 бүтүрүүчү аттестатты колуна алат. Учурда мамлекеттик экзамендерге даярдыктар жүрүүдө. Готовимся мы к государственным экзаменам, которые начнутся 11 июня. Азыр окуучулар 11 июнда баштала турчу мамлекеттик экзаменге кызуу даярданып жатышат. Бардык бүтүрүүчү класстардын окуучулары экзаменге киришет. Ошондой эле алар жалпы республикалык тесттин жыйынтыгын күтүп жатышат. Жакшы балдарды алышып, каалаган университетине тапшыруусуна биз дагы албетте тилектешпиз. Переживают, готовятся. Еще мы ждем результатов ОРТ. Сокулук районундагы 48 мектеп жана 4 интернатта жалпы жонунан 50700 окуучу окуйт. Анын ичинен 1700'ü 11-чи классты бүтүрүүдө. Быйылкы окуу жылын ийгиликтүү жакшы аякташты. Сокулук району боюнча көптөгөн конкурстарга катышты. Бүтүрүүчүлөрдүн арасынан дагы республикалык сынактарга катышып, дүйнөлүк сынактарга чыккан окуучуларыбыз болду. Баары жакшы, бүтүрүүчүлөрүбүзгө ийгилик каалайм, ден соолук каалайм. Ата-энелерге болсо мындан ары балдардын билимин өркүндөтүп, жогорку окуу жайларга тапшырып, балдарга жардам берүүсүн суранам. Себеби ата-эне да бизди абдан жакшы түшүнүп калды болуш керек. Билим бул түгөнгүс байлык экен. Билимдүү адам эч нерседен кем болбойт. Канчалык жаш кадрлардын саны өссө, ошончолук алардын мамлекеттин өнүгүүсүнө кошо турган салымы чоң болот. Экзамендердин баарын тапшырган экзамендин эптин баары ийгиликтүү болсун. Жогорку билим алуу бул дагы бир силердин жашооңордо чоң тепкичтердин бири болуп эсептелет. Ошондуктан мен баарыңарга тилектелем. Ушул окуу жайды бүтөрүү менен силер дагы жогорку окуу жайларды өзүңөрдүн окууңарды улап, жакшы билимдерди алып, келечекте Кыргыз Республикасынын өнүгүнө, түзүлүшүнө чоң салым салат деген ойдомун. Право дать последний звонок предоставляется выпускнику 11 А класса Эдилову Эмиру и... Мамлекет билим берүү тармагына өзгөчө көңүл буруп, ааламдашуу доорунда ар тараптан колдоо көрсөтөт. Заман талабына жараша мектепте жана жогорку окуу жайларда билим алган болочоктогу кесип ээлеринин талыкпаган мээнетинин артында чоң ийгиликтер турарын министрлер комитетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов белгиледи. Чет тилде бардыгыбыз сүйлөшүбүз керек, жаштар гана эмес, ал айыл чарбасында болобу, туризмде болобу, медицинада болобу, кандай бир чөйрөдө болбосун баардыгыбыз албетте чет тилди билишибиз керек. Бул жанагындай компьютерник технологияларды өздөштүрүшүбүз керек. Айтор азыркы учурда баардыгыбыз мектеп уланышы керек. Бул жашоодо бул азыркы экономиканын талабы депсек болот.
Быйыл республика боюнча мектепти 67 миңден ашуун бүтүрүүчү, ал эми 9-чу классты 107 миңге чокул окуучу аяктап жатат. Мээрим Дүшөналиева, Жантай Макенов, Пирамида.